Кыядан караса, айтар ат минген, караласындын ат минген, таңры жаргак шимгийгей, түпөгү жок айдалап, жанына жаллан кылыч байланган, алтын айдер чок болбо, эсиндегин азгандын жалгызы, талан кылган буттарын, таштап кытай журттарын, өлбөгөн жерден калышкан, Алөкенин Коңурбай, тозо келген кезинде, атымын кытай таңгалдай, Шуро мардан таш, Кунтунганын аралаш, тыңбай алтай талышкан, азгандын Алмамбет, катар сүрөп алыптыр, буян жагын караса, өгүр опуз тон кийип. Тайторунун чуркашы. Каникейдин Тайторунун чапканынан үзүндү. Эй, бурабасын иймерип, буркурап ыйлап жиберип, будан оозун бурду эле, дүрбүсүн салып турду эле, санап көрсө, Тайтору келе жатат кайран мал, 60 аттын соңунда башын жерге салыптыр, башкача чуркап алыптыр. Эңкейиштеп алганда электей колу сайылат, өргө тарта келгенде жал куйругу жайылат, үстүндөгү баласы эр кашына жөлөнүп келе жатат Тайтору эрегишип, көжөлүп, эй. Эй, баатыр Манас бабабыз акула минип алкайып, Ала Тоодой чаңкайып, ат үстүнөн заңкайып, арт жагынан карасаң, ак жолборстой түрү бар, маңдайынан карасаң, ажыдаардай сүрү бар, кыйкырганда Манастын 40тын бир шердей үнү бар, капталынан карасаң, кабыландай түрү бар, Айкөл Манас келбети арыстандай сүрү бар, Айкөл минген аккула асыл тукум күлүк ал. Манастын төрөлүшү. Эй, үч карын май алганы, үч кайтара салганы, үч карындын майларын аш башыма жалмады, астына алып чайырды, оң эмчегин салганы, оболкусу сүт чыкты, экинчиси суу чыкты, үчүнчүсү кан чыкты, чыдай албай байбичеден жан чыкты, эй.